Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Микрофондон пайдаланып, силерге каалоомду айтып кетейин. Мени силер өзүңөр жакшы билесиңер. Мен Талас областында көп жолу болгонмун. Талас эли дагы аябай мыймандос, жери кеңен, ошол жерге ылайыктуу мыймандос болуп жүрө бериңиздер. Эски подром жыйынтык бир жак Жалал Абад бир эле ошол. Ой, красавчик. Көтөрдү 7-номердеги Эркинбаев Орозбек. Эркинбаев Орозбек мыкты старттан көтөрдү. Бери карады. Достор, көрүнгүсү келет сизди. Эмеспи, каратасыз? Дагы деле ойнотуп атат, дагы деле ойнотуп атат Эркинбаев Орозбек. Оңолоруна мыкты ыкчап басып алды оң такымга. Азыр өткөзүп берди. Нуржан мыкты жабышып атат. О, баракелде, эмне деген жабыш, эмне деген кааруу, эмне деген билек. Мыкты билекти такымдуу жигиттердин бири. Кээ бир көкбөрүчүнүн сол такымы мыкты болот, кээ бир көкбөрүчүнүн оң такымы мыкты болот. Экөө бирдей мыкты болгон болбойт адамдын оң колу. Ошон үчүн дегенче болбой эле айландырып амал издеди эле, бирок деген бар. Бирок деген бар. Аутту көздөй сүрүп баратат, аутту көздөй битче мүмкүнчүлүккө тоскоолдукка. Желе серпидің эле го, жак желе серпидің эле го. Кичине бир тулпарың бурулуп койгондо сонун болмок, керемет атагына кайран эмгек. Албетте, карап турган бизге оңой. Жакшылык. 2008-номер Руслан уулу Жакшылык Кара Буура командасынан, Икрам уулу Токтосун Ноокат командасынан. Мынабу аттардын тирешүүсү мыкты көрүнүш. Мынабу легендарлуу Акилес менен БТР эске түшөт, Япончик Байтурлар эске түшөт. Мынабу ойноп аткан жекеме жеке өзүнчө бир керемет көрүнүш. Ортого турган аттын күчү менен 70-80% ийгиликти жарата турган ортодогу аттар. Ноокат командасы басты Токтосун. Бастын чыктың, жалпыга чыктың Токтосун. Мына элдирбек турган кезде эми бир жыйынтык болсо экен деген эле ниеттик менен алда ал Токтосунду ай ортодогу чыккан мээбиз. Эй, ошо. Мыкты көтөрүлдү жерден, экөө не кылып атат? Жете көкбөрүчүсү көөдөнүнөн басканга аракет кылган экен. Дегенче болбой кайрадан аутка чыгып кетип атат. Ушундай кылып атты ойнотконго мыкты эмгекти талап кыла тургандай кылып жекеме жеке 13-минутта кет минутага барат. 10-номер. Нурдин уулу Дайырбек менен Урмат. Келме кезек ушундай бекен? Мыкты көтөрдүң, аттын аяктагына жерге түшүп калды оюн талаасында жерде. Тилекке каршы, аттын бутуна урунуп, теке түшүп калды. Жекеме жеке. Алмаш атың менен давай. 15-минутта бүтүп, 16-минутага баратат. Суулуу Кушчубай. Нурдин уулу Дайырбек менен Кушчубай. Эңгейип атат Кушчубай. Берчи негизи нуржан аттын өзүнө. Экөөнүн тирешүүсүн карагыла, жыбай бара келди. Тажрыйбасы бийик Кушчубай алыстан түртүк жагына илип кетти, ортодон чыкты. Эми сегизөө бирдей киришкен мүмкүнчүлүгү бар. Бир кирбей Нуржан ошо. Ноокат районунун зам акими Замирбек акеңерден 3000 сом. 3000 сом Ноокат районунун акиминин орун басары Замир акеңерден 3000 сом салсаңар. Акыркы 4 мүнөт убактыңыздар бар, 16-минутта 30-секунда. Замир Пайызович, Ноокат районунун акиминин биринчи орун басары, мынау Ноокат командасына салыңар сом, 3000 сом капчыгыңыздарда турат. Бир аз белди бекем бууш керек. Ил Кушчубай. Кушчубайдын эти эт эмес эле, кайыш, сөөгү сөөк эмес эле, темир. Тажрыйбасы бийик Кушчубай, 8-номердеги Токтосун, Икрам уулу Токтосун. Эми Ноокат командасы момунча иш алкакта эмгек өткөзүп берди. Эми ушунча эмгек сенин колуңда эми. 10-. Нурдин уулу Дайырбек. Дайырбек, бүт баары сенин колуңда. Эсеп саны 2-1. Баратасың, баратасың, буулуп калба кайра. Алда, алда кайра, менге агайын, мыкты эле бардың эле. Алда түгөн, эй, эмне болду эми, эмне жагына кетти? Жакшы көзөмөлдөп, ушундай дүрмөттөп гана бардың эле, тилекке каршы аутка чыгып кетти. 18-минутта 40-секунда эсеп саны 2-1. 2-1. 10-номер Равшан уулу Урмат Кара Буура командасынан жекеме жекеге чыкты. 9-номердеги Сатыбалдиев Рыскул менен Урмат. Бер Нуржанга. Ал. Кайрадан эле аутка чыгып кетти. Акыркы 10 секунда. Менен убакыт экен, атаганат. Беш, төрт, үч, эки, бир, стоп! Жеңил. Батага келгиле, батага келгиле. 2-1 эсебинде Кара Буура Ноокат командасы оюн талаасында беттешип, Кара Буура командасын жакшы бир сүрүп, бата менен узатып коелу. Келгиле, келгиле, ийгилигиңиздер кут болсун, Кара Буура командасы. Жакшы, сонун, мыкты деңгээлде, бийиктикте өткөзүп бердиңиздер. Азыр батага келгиле. Кара Буура командасына бата ан ийгиликке жеткениңиздер менен мынау теке сиздерге белек. Кара Буура командасы, мынау текени сиздер. Сансыз жоғына. Кыргызстан алдырмай, Кыргызстан алдырмай. Чыгып келген эр кыргыз, жок ата мекенге, чыгып келген шер кыргыз. Амин. Мынау жолду шыгырдыгын улай көчтүн ат тезегин кургатпай, кайра кайра таптуу деп табылгы жандырып, ат үстүндө, ат жалында аманчылык, жер кырсыгынан сактасын. Амин. Эми кол алыштыңар, болду эми. Кол алышкандан кийин сабыр, урмат, айкөлдүктү туу көтөрөм деп кол алышкан ушул Бакай ата командасы менен Талас командасы оюн талаасына чыкты. Текенин салмагы 32 килограмм. Оюн талаасында калыс Абдуллаев Муктар Али акебиз. Алгачкы секундалар кетти. Эми кандай болот, болду экен? Басты. Бешинчи номер, Талас командасы, Төлөбеков Эрлан. Ереке, жүргөн жериң береке, Төлөбеков Эрлан, мыкты алдың, бардың. Хоп, шарт! Ой, баракелде. 30 секунда. Эрлан Төлөбеков. Талас командасы, Талас шаңшыды буйурса. Ай, баракелде. Экөө бирдей кармады. Старттан мыкты көтөрдү, экөө бирдей көтөрдү. Азыр эми токтобойбу, токтобойбу? 91-жылкы чапкан аты Акжал. Өзейіп Нұрлан, 91-жылкы чапкан аты Жинди Кашка, Мырзабек уулу Алдасбек, 95-жылкы чапкан аты Байкашка, Бауырбек Алдастан, 95-жылкы чапкан аты Бурганак, Жакшылык Нур Жигит, 94-жылкы чапкан аты Нургашка, Көчкөнов Мырзат, 92-жылкы чапкан аты Чимкент. Кыргыз Республикасынын президент көк район федерациясынын президенти Асхат Эралиев, команда жетекчиси Чаткал Жолдошев, жооптуу катчысы Сыманкулов Сагынбек Төрөгелдиевич. Мына ушундай Бакай ата командасы менен тааныштырып өттүм. Дегенче болбой эле аутка чыгып кетти. Демек, учурдан пайдаланып Талас командасы менен тааныштырып өтөйүн. Команданын капитаны Койгелдиев Марлис. Айтылуу ааламга ысымы чыккан Марлис 82-жылкы, команданын ардагери да болуп калат. Чапкан аты Байтору, Кабылбеков Тынчтык, 82-жылкы чапкан аты Мустан. Коргонбаев Тойчубек, 91-жылкы чапкан аты Акжал, Айдаркан уулу Эрсултан, 95-жылкы чапкан аты Шахмат. Төлөбеков Эрлан, 93-жылкы чапкан аты Көкбет, Эмилбек уулу Турат, 94-жылкы чапкан аты Актано. Жаңыбай уулу Райымберди, 95-жылкы чапкан аты Полковник, Дамир уулу Бекбото, 95-жылкы чапкан аты Чагылган, Сагынбек уулу Дастан, 94-жылкы чапкан аты Айкашка, Рысбеков Майрамбек, 94-жылкы чапкан аты Каракар, Сагынбеков Акыл, 98-жылкы чапкан аты Көл Кара, 12-чи Кандыбек Фархат, 2001-жылкы чапкан аты Спартак. Мына эки команда менен тең да жакшынакай тааныштырып өттүм. Биринчи тайм, биринчи таймдын 5-минутасы, 30-секундасы. Жекеме жеке. Кожокулов Алтынбек. Кожокулов Алтынбек келеси менен ортодо ойнотуп атат. Ал эми Талас курама командасынан дегенче болбой эле өзүнүн эрежеси боюнча келип жетти. Жекеме жеке. Көчкөнов мырза 12-номерде. Ал эми Талас командасынан Эр Султан Айтаркан уулу. Алда керемет. Эмне деген керемет көрүнүш. Мына атты иштетип атканын карачы, атагына Бакай ата командасы болбой эле көк беттикке салып олтуруп жиптен көтөрдү, басты. Азыр кетти го. Канчанчы номер айтып чалып? 3. Чыкты. 7-минута. Такымдан чыгарып, оңдоп ыкшап басты. Басканда да качырата басты. Мындай басканда оңой менен чыкпайт теке. 10-номердеги Дастан Бауырбеков. О, Майрамбек Исбеков, кечиресиздер. Эми экөө тең бир аймактын командасы, экөө тең Талас аймагы дегенче болбой эле. Рысбеков Майрамбек. Спортко коюлган акчалар.